Чарчоо билбес убакыт го чыны бу. 1000 жылда жок көз ирмем, тыныгуу. Кастар тоолор карапанын жанында космикалык кораблдин сыныгы. Бөксөлөнүп тоолор түзгө уланат, түстүрүлүп мухит көздөй суланат. Тээ байыркы үңкүр менен катарлашт тирей көктү көп кабаттуу имарат. Сен убакыт бүтпөстүккө шайланып, кометадай аалам кырын айланып кайтканыңча, байыркы өрөөн ордунда жатып калат деңиз мелт калт жайланып. Пендеңчи учкулдугуң жактага жетүүнү эңсейт. Кайда болсо барсага, 1000 жылдарга өзгөрбөгөн бир караан атчан гана алдыңдагы ат гана. Төрөлгөндө минген бойдон ал атка чуудей талга койбой артын карап да ашып кетээр сыяктанат. Ошентип такыр бөлөк жаңы дүйнө тарапка. Арыбаңыз, кадырман телекөрүүчүм! Назарыңыздарда «Поэзия кайрыктары» көрсөтүүсү. Бүгүнкү көрсөтүүбүз кыргыздын сүйүү акыны, лирик акын Жоло Мамытовдун бейнесине арналмакчы. Жолон Мамытов, «Сүйүү». Сүйүү — сапар, ал сапарда биз кербен. Жол арбыткан адыр бөксө түз жердин жаздын чагы жай коюун аралап биз келгенде, бизге кошо күз келген. Сүйүү — деңиз, биз андагы кайыкчан. Парус үйлөп сүзүп чыккан жайыктан махабаттын толкунуна киринип, сезимибиз сарсанаадан айыккан. Сүйүү — токой, биз даракпыз андагы. Жер жайнаган эсеп жеткис сандагы. Бирок чиркин чытырманбы, сейрекпи ошол сүйүү токоюнун ар жагы? Сүйүү — шамал, сүйүү — добул, сүйүү — күн. Пенде каалайт күндүн узак тийүүсүн. Сүйүү барда бактылуусуң сен, адам, сен адамзат. Сүйүү барда бийиксиң. Сулуулар жалт жаралайт сезимди, ансыз да жалбырттуу кезиңде өрт кылат. Сулуулар эң таш боор, алардан оолак тут өзүңдү, алыс бол азаптуу алардан. Сулуулар арманга жаралган, алар да майышат, уурдалат адамдай мезгилге таланган. Чөгүшөт түбүнө санаанын, сезимтал келишкен аларың. Ырдашат, ыйлашат, дуулашат аздеги айылдын, калаанын. Сулуулар турмуштун чүрөгү, өмүрдүн балбылдак чырагы. Акынды жаңырга делгиртет алардын укмуштай чырайы. Алдырттан тиктешүү, таанышуу, үн сөзсүз арбашуу, алышуу. Шаңк этет сулуунун жүзүнөн жашоонун купуя мааниси. Махабат табасы. Мен үчүн жаралгансың бул турмушка, сезимтал махабатка болуп таба. Окшошсуң асмандагы бир жылдызга. Жок, жалган, жылдыз өзү окшош сага. Мен сени тоодон өскөн шамал деймин, кыдырган бул ааламды куунап эркин. Сен ошол сапарыңдан аман келгин, жашоомду жагалданткан кымбат селким. Аз күнгө көрбөй калсам, илдет чалды сүйүүңө байланышкан айыкмайым. Мен үчүн андан ашкан милдет барбы, термелген толкундагы кайыктайым? Өзүңсүз бул өмүрдүн жок кызыгы, билсем да алда сонун жылдар барын. Жүрөктө сагынычтан чок кызыды гүл болуп маңдайыма ыргалганым. Мен үчүн жаралгансың бул турмушка, сезимтал махабатка болуп таба. Окшошсуң асмандагы бир жылдызга. Жок, жалган, жылдыз өзү окшош сага. Сага барчу жолдомун. Алыс өтүп сенден жаштык айларым, кусалыкты мен жашыра албадым. Ойлой берип көкүрөгүм ачышып, сезчү болдум жүрөк ооруй калганын. Сезчү болдум бир нерсенин кемдигин, сезим дайым сагынычка жемдигин. Кыжалаттуу сүйүнүчкө кол берип, сага алып барчу жолго түштүм мен бүгүн. Талаа жашыл чуркагыңды келтирген, булак мөлтөр, назик шары чертилген, асман ачык, аба таза, көңүл шат, ошол шаттык кучагында эркин мен. Ушунчалык сүйкүм кенен дүйнөдөн апкарыймын сүр баскандай түр менен. Адам сымал бир кыйлага далдайып туруп калган, бошоп чыгып түрмөдөн. Сүйүү мейкиндигинде жүрөктөргө жебелерди сайышкан, ак таштарга атын чеги уюшкан. Сүйүү сени кыйды сезим илээлер, кызгануулар эбак тепсеп коюшкан. Калган жалгыз сезим толо кумгандыр, ак чачтарын жаштык бирден жулгандыр. Элестерде чагылгандар түйүлүп, чартылдоодо чамасы жок тургандыр. Мейли, мени тагдыр кайра төрөсүн, сезимимде чачтарыңды өрөсүң. Жети кабат жерге түшүп кетсем да, жүрөгүмдө жүргөнүңдү көрөсүң. Сага катам өчкүс аруу түстү мен, сага катам эң акыркы күчтү мен. Жер үстүнөн кылым зуулдап өткөндөй, сүйүүм жердин учуп өтөт үстүнөн. Айдар баяны. Ак сезимин арнап Айдар Айшага, ак тилинен сүйүп жүрдү канчага. Айша бирок ачык жообун айтпады, арбын жолу алдын туруп барса да. Ошондонбу, Айдар бармак тиштеди, өндүрүштө тыным албай иштеди. Эмгек менен өз көңүлүн жубатып, ал арылды сарсанаадан ичтеги. Жыйындарда жалаң Айдар аталды, ишмер жигит, кажыбас эр атанды. Ичтен тынып заводунда жүргөндө, кыйла кыздан кыял четкен кат алды. Айша жактан эч бир белги болбоду, бөлөк кыздар купулуна толбоду. Балким, сыздап уккан сайын атымды, өкүнүчтө жүргөндүр деп ойлоду. Издеп келсе, аязы күч бул кышта айылына той бердирип кыргызча. Техникумду бүтүп келген жигитке Айша чыгып кеткен экен турмушка. Ичип алып, кыз артынан чыргылып баргандыгын айткан Айдар сыргылып, эске келип ошол баян, негедир ак баракка жазып койдум ыр кылып. Жолон Мамытов, «Өмүрдөгү бийиктик». Мен үчүн бийиктиксиң өмүрдөгү, махабат ыргагысың көңүлдөгү. Жаралгам же мен сага суктанууга, жолуктуң же сен укмуш көрүнгөнү. Санаачан сапар тартып эртеңиме, сагыныч түсүн сүрттүм өртөңүмө. Бир ирет көз караштар чагылды да, кул болуп кала бердим көркөмүңө. Дүйнөгө менин эрким бийлик кылса, ай күн да айтканыма көнүп жылса, сезимди алай дүлөй түшүрөт сулуулук бербес элем сага мынча. Мен үчүн бийиктиксиң өмүрдөгү, махабат ыргагысың көңүлдөгү. Жаралгам же мен сага суктанууга, жолуктуң же сен укмуш. Ак чач. Өмүр сан булуттар чокусуна конушкан, чагылгандар тулку боюн оюшкан. Түрө берип кылымдардан кылымды, түбөлүккө тоолор ак чач болушкан. Мезгилдерге өчпөс издер салышкан, кылкылдаган күндөр менен жарышкан. Түтө берип ысык суукка, сый шорго элдер эбак ак чач болуп калышкан. Тиркей берип бул өзгөргүч жарыкта болгондорду жакын менен алыста ойчул тартып, ак чач күткөн капкачан убакытка баш ийбеген тарыхта. Ошончодон ата журтту, айылымды карай берсем, мекенимди айдыңдуу эл ич түзгөн жаңы заман, жаш заман, бүт замандан чынчыл, күчтүү, кайрымдуу. Чач тууралуу ыр. Бийик болсо алга койгон максаты эр жигиттин, элге тараар жакшы аты. Андай атты ойлой калсам, негедир эске түшөт Сүймөнкулдун ак чачы. Ал ак чачтар кара кезден көмүрдөй кыдыр даарып, талант муңбай төгүлбөй, элестелип дүйнөгө бүт таркады кыргыз өңү Чокморовдун өңүндөй. Салыпсам миң окуяга сарасап өткөн күндү, биз кылчая карасак, элди тууган эл өз баркын билгенче агарыптыр далай уулда кара чач. Убакыт атчан, чарчоо билбес убакытко чыныбы, 1000 жылда да жок көз ирмем тыныгы. Катар доорлор карапанын жанында космикалык кораблдын сыныгы. Бөксөлөнүп тоолор түзгө уланат, түз түрүлүп мухит көздөй суналат. Тээ байыркы үңкүр менен катарлаш тирейт көктү көп кабаттуу имарат. Сен, убакыт, бүтпөстүккө шайланып, кометадай аалам кыйрын айланып кайтканыңча, байыркы үрөөн ордуна жатып калат деңиз мелт калт жайланып. Пендеңечи учкулдугуң жактага жетүүнү эңсейт кайда болсо баткана. 1000 жылдарга өзгөрбөгөн бир караан атчан гана алдындагы аткана. Төрөлгөндө минген бойдон ал атка чүү дейт алга койбой артын карап да, ашып кетер сыяктанат ошентип такыр бөлөк жаңы дүйнө тарапка. Ойлой берем мен сени, ойлой берем кышта, жазда, майрамда, ысык суукта, сезим азда. Өмүрдүн дөңгөлөтүп дөңгөлөктөрүн, жылуулап чыккан сайын ар бир жашка. Мен сени ойлой берем таңда, кечте, жатаарга жакын калып чырак өчсө, алыстан жылып келип кометалар акырын жер бетине сиңип кетсе. Жашым жаш, чачым кара болгону менен, эң алыс өмүр деген жолдо келем. Ушул жол таптакыр бүтүп калмайынча, мен сени жыл жаңыртып ойлой берем. Батберек. Батбергим шамалдан ойкуп туруп кайыды, түндүк уюл тарапка учмай болду калыбы. Жибин колдон чыгарсам, жөө калчудай боломун, улам чуркап артынан узатармын оромун. Билим алып эр жетсем, зор самолет айдаймын, самолеттун артына батберегим байлаймын. Жолон Мамытов. Бул жүрөктү нээлер гана кыйнабайт, бул жүрөктү нээлер гана кыйнабайт, нээлер тилбейт бул таманды көп баскан. Максаты жок адам гана ыйлабайт, кыйындыкка кайыл болот максатчан. Шатыратып жамгыр куюп арылбайт, кээде туруп күн төөдөн кашкаят. Бул жашоодо күлкү гана карыбайт, жаңырыктап аалам бузуп таш жарат. Күндөр күндү шаштырышат демитип, толкун келип катмарланат толкунга, ойлор ойду төрөй берет кеңитип, кылым түнөйт ошол ойдун бортунда. Бул сезимди нээлер гана кыйнабайт? Даамы туздуу бул тагдырды күйүттөн сүйүүсү жок адам гана ыйлабайт. Бул жарыктан ыйлап өтөт сүйүшкөн. Ак буура менен сүйлөшүү. Ак буура, бир арык суу, айтчы мага, эмне чуу көңүлүңдө, кандай арман? Арманым кош канатым эрте талган, тагдырым көк деңизге жетпей калган. Ак буура, ошол сага кайгы бекен, тамчыңдан пайда көрүп жатат мекен? Сен пахта, сен жемиш бак, сен данэгин, болбос дейм бул тагдырды жаман десең. Чынында бул кебиңе кошуламын, пайдасын көрбөйт жалгыз ошуманын. Ал эмес айылдарын аралаймын, өзү бектей дыйкан өскөн кошунанын, деди да, аңтарылып акты кайра. Ак буура кош канаты талган дайра, мөңкүгөн ак көбүгүн кыртыш жутуп, деңизге куя албаган армандайра. Мөңгү тоо башынан булак ийип, күн нурун чачып турду көктөн бийик. Ойлодум: дабан жарган даңктан артык турганың бир боор элге пайдаң тийип. Биздин эл. Бул биздин эл шаңкылдаткан комузун, түбөлүккө тапкан тоодон конушун, алга баскан мекен жүгүн аркалап, медер тутуп адил досу орусун, өз бактысын өзү жасап кол менен, коммунага берген дилин, добушун. Бул биздин эл кендер казган түмөндөп, эгин баккан төрт түлүгүн түгөлдөп, станогун шакылдата иштетип, ГЭСтер курган дайраларды жүгөндөп. Мындай ишкер жоомарт элдин колунан кылымдарга жакшылыктын гүлү өнмөк. Бул биздин эл тынчтык туусун ыргаган, кармаштарда бүгүлбөгөн, сынбаган, азаттыгын тилеп көксөп көп кылым, миң жылдардан ашып өткөн миң дабан, октябрдан алган эркин кастарлап, эл ич берген бак таалайын ырдаган. Ардактуу теле көрүүчүм, мына ушу менен «Поэзия кайрыктары» көрсөтүүбүз соңуна келип жетти. Кийинки көрсөтүүгө чейин амандыкта бололу.